Assalomu alaykum, hurmatli telegoruvchilar. Mana bismillah deb boshlaydi. Bir jumadan beri sog'inib ketdik. Bul jolqusunda qonoqtorni yoshlarga ko'ngil bura turgan belgili ırçı jigitimizni qizimizni chaqirdik. Anın kim ekenin hazır bir astan keyin айталы. Барыңыздарға денсаулық, ішіңіздерге игілік. Жұмадан жұмаға чейін Құдай тағала өмір денсаулық берсін, елімізге тыныштық, бақуаттылық берсін. Бұрынғы шоу кешінде қайтадан сіздер мені. Мына азыр сіздерге айтпадым ба, бүгінгі келген қонағымыз жастарға лайықты болсын деп шештік деп. Демек бүгін кейінгі жастардың арасында өзгөчө популярдуулукка ээ болуп аткан эки талантыбыз бар. Эки талантыбыз мына азыр бир болуп дегендей бир үй бүлө куруп кол кармашып бисмилла деп турмушка кадам таштады. Алдыңыздарга мына жаштардын сүймөнүнчүлүгүнө ээ болгон таланттуу обончу ырчы жигитибиз Нурлан Насип менен асыл кол чабалар менен. Жол арытып, мазар басып, бел ашып, азыркы күз күркүрөп той болуп аткан учурда Ош жергесинен мына Нурлан инибиз келинчеги менен ал жакта дагы барып жакшылыкка жарчы болушуп себепкер болуп дегенде өздөрүнүн өнөрүн тартуулап келишти. Кош келипсиңер. Кош келип калдык. Ассалому алейкум. Самолет менен жакшы, мындай мягкий посадка дегендей жакшы учуп келип калдыңар банан? Жакшы учуп келдик, мындай болуп келип калды. Илгери бирөө айтат дейт: апа, мен учкан атамын, десе апасы айтыптыр: учсаң уч балам, бирок самолетке теңелбей жапыз уч деген. Аман эсен келгениңерге Кудайыма шүгүр, ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Биринчиден деги эле өзү чыгармачылык жолуңарды өкөңөрдү тең эле элдин баары жакшы билишет. Андан кийин семейный үй бүлө болуп чогуу баштап атасыздар чыгармачылыкты. Ошондон бери биздин борончу шоу көрсөтүүсүнө келип биринчи жолу конок болуп атасыздар. Ошон үчүн улуу катары дагы жалпы элдин атынан дагы бактылуу болгула, чоң рахмат, көп бала бакыралуу болгула, неберелүү чөбөрөлүү болгула, баягы сары түштүү кемпир чал болгула, бир жаздыкта каргыла деп айтат. Ошон үчүн ошондой жакшы тилектерди каалайбыз. Бир кол чаап. Жигитке жетимиш өнөр аздык кылат дейт. Келген көрсөтүүбүздө биздин борончу шоу программасында келген коноктордун ырчылык жолуңду, оон жазып атканыңды баары жакшы билишет. Бирок андан башка эл билбеген кызыккан кандай дагы Нурландын өнөрү бар болду экен? Эл билбеген кандай өнөрлөрүбүз бар? Эми азыр азыркы учурда именно интернет жакшы өнүгүп бардык нерсе эле доступный болуп калды. Кайсы жерде жүргөнүбүз, той топурларда, концерттерде бардыгын эле бөлүшүп атабыз. Эми баягы чыгармачылыкка аралашып электен башка мурун ушул үйдө мал багып чабандын баласымы? Жок, чабан деле баласы эмесмин, мындай айылда чоңоюп ошондой мал багып ушундай эмелерди жакшы көрчүмүн. Өзүңдүн жакшы көргөн башка эмне кесиң бар, хобби деп коебузбу? Хобби мен ушу кичинекей кезимден эле ушул башка көп ойлонуп көрсөм ушул чыгармачылык менен эле келатырмын да. Кичинекей кезимден эле кароо сынактарга катышып мактанып койсок болот экен, токтогул менен жумгалдан таланттын баары көп чыгат. Анан дагы улуулардан да сурап көрсөң болот. Үйгө барганда борончу экен баянын көрсөтүүсүнө барсам, токтогулдуктар көпчүлүгү жумгалдын төрт кызынын балдарынан тараган таланттар экен деп айтты. Ушул чынбы деп да сурап койчуң керек. Ошондо эри тагасын тартат болуп жумгалдыктардын дагы аралашмасы бар экен да, ата тектечи. Ошондон да эмнегедир кичинекей жер болсо дагы ушул жумгал менен токтогулдан көп ырчылар чыгат экен. Үй бүлөлүк жашоо, бойдокчулук башка баары бир баягы кенен убакыт көп болгон, азыр кандай болуп атат?
Аселді қарады. Аселді қарап қойына бір. Уже баш таптыр. Понятно, баш таптыр. Қаяқта жүрді. Аял кішілер, іштоп атқанда дейді. Сөздер ақырындан башталып атсы. Аселі. Асел менен сүйлешелчи. Юбилейлік жаш оғандай ол атады? Жақсы, құдайға шүкір. Эми-эми көнішіп келіп жатамыз. Менің дәзілі уақыт болды. Жақсы. Мен ұлы қатары сілерге бір кеңеш айтайын. Бір жыл, екі жыл, үш жыл деп қойсам болады. Үш жылға чейін майда чүйде ұрыштар көп болады. Білінбегенімен. Себебі көніш баратағыз деп Асел айтқандай, бір-бірің ердің мін өзіңерге бары башқа жақты болдысыңарда. Бір-бірің ердің мін өзіңер, бір-бірің ерге жақпайлы. Бол болған нәрседен әлі тұлтыңдашы кетті, анан тарына кеттіп, анан тарын сақа айра, не олды деп өлі ұшыл нәрсе. Анан кейін барып-бар, анан балалы олғындан кейін, анан кейін бала өзінше бір бақыт. Анан балаға бұрылу өкіңір, бір-бірің әрге болған бекем сүйің өрдің бөлігі ұшыл балаға оып дегенден кейін, андан кейінгі жашы дағы өзінше бір қызық болып кетеді. Жақында еміне жаңы, емі мұна мысалы, ұрмат менен нейлі чармашыл адамдарданы. Дағы таң қалдыра тұрған, емі нұрлан өзінің нұрланы менен таң қалдырып жүрді дейлі көрішілерін. Асел өзінше ұрдап жүрді. Өкіңір біріккенден кейін, андан да ұқмыш болы тұрғандай бірі таң қалдыра тұрған нәрсе бар бі? Ен бағы жаратқандан өйді сүйлі албайыз, құдай қаласа жақшы пландарыз бар, бардық нәрсенің өз нұғына қой отауыз. Анткені бұл нәрсе дағы шығармашылық, бұға чайын өзің жалғы сырдап жүрген дағы башқа чайкені. Келіншегің дағы шығармашылық толғаннан кейін, бұның да шығармашылығы бардық нәрсе байланып қалады кезін екі жақты бірдей. Ошондықтан бардығын бір тегіз алып, құдай қаласа жақшы ниеттерді қылып, жақшы пландарды қойып, башқача бір жақшы концерттерді, өзгөчө бір шоуларды жазайлы деген жақшы ниеттеріз бар құдай қаласа. Ем бардығын уақыт сағаты келгенде бол өрет деген ойдамыз. Өкіңір шоғыл концерт қойып келдіңер Қыдырып Қырғызстанда. Елдің басым долуғы ұшуызға қарағанда ая ойлай жақшы болып тұр. Жақшы болды. Бірақ бір айырмашылығын сездің бе? Мұрда бойдоқ қырдап жүргенге қарағанды. Мен бірінші жаңы үйлен үйленіп, баяғы концерт қойдық ұшында дуарай спорттаға. Анан кейін бір екі үш ай қызықты болып жүрдім шындығында, үйлен үйлен ұшырда. Мен бағы бойдақ кезде чығанлы, хиқырлы қыздар, бойдақ қыздар де. Сөздерің қысқар қуаткеннан мұнай чығанын. Барсың арбы де. Барсың арбы де. Анамдай, бірақ білінелек көтеділі. Бардығы ле бағы, көрмандарыз, негізі ұрларызды, жақшы көргендіктен бі, қошылы ұрдашып, ұна қылып. Анам бағы, жақшы көрімден қыздар келіп азыр, جنگیم سلام ایت خویم است دش کوزد. حاضر من سرود کنم من دایدم مثاله. بی نرسیدی سعیدی میکنست کویت کند دیگه. سعی باید که سعید باید گیرمان گذار کیکریش عالدگا چینگلو آلش وشنتت کو وشون نرسیدار من دای. ازایی کالدی دیگه دیدم مثالی چه؟ آن دایلر بول ول اتات. چاکن دل کنسرتریگ وارو کلی اتام. Ел жақпарға түшіп келсең, ұшыл өлі бойдық қыздар жеу, білмем, бойдық өлі әлесті талатау қайра. Негізе, мұрда көнші ойланушы да, үйлен сөлі, тұрмышқа чықса әлі, атақты ұлығы өчіп барады деп че. Азыр болса, технология өнігі өтады, заман өнігі өтады, мұрда қыда емес де азыр. Ошынықтан, мен өмінші, азыр көнші ұрың, жақшы болса, репертуарың жақшы болса, инстаграмда жақшы пиарға іштесең, білмейм, елдің нозында болып тұрсаң, дайым әлі қызуын артырып жүрі өресің деп ойлайым да? Жа, тұр әлі. Бұл жерден әмі сілер білбеген нәрсе бар дегенім да, біз ұлу қатары мұндай нәрсені сезілет та, мұндай әлі сіздерге бір сұра өрейін. Мұрда Нұрлан бойдық болса, сен бойдық болса, мысалы, саға үйленем деп, Аселе мысалы, Нұрланға тұрмышқа шығам деп, ошында еме күч болшы дамдай, аявайымдай, ортада препятствия жоқ дамдай, ай деп қиқырып анан, азыр болса, мұндай жөнекей адамның көз қарашымен қарап көргенде,
бүрүн эле күйөөсүнө деп ушул нерсе бар да анткени билет да мурдагыдай эмес да анан барып акырып эмне атса жандалды сага эмне болду деп айтат да мисалы анын аялы бар да депчи э мисалы ошон үчүн жанагы үйлөнгөндөн кийинки зрительдин азайып кетишинин бир жолу ушул то есть ичинен жакшы көрсө дагы сыртынан баягыдай овация баякыдай эме сезимди айта албайт анткени себеби ал тартынуу болот жанындагысы деле кыйкырып өкүрүп эле эмне болуп атасың сага дегендей болушу мүмкүн ошону менен жана зрительдин эмеси басаңдап калганы ошондон болот болбосо чыгармачылыгыңарды албетте сыйлайт жакшы көрөт экөөңөрдүкүн кайра чогуу боло турган болчосо анан баягы бул мындай болот экен да Нурланга турмушка чыгам деп аткан кыздар көп ошол көрүүчү болуп келгендин 80% ошондой болот экен себеби өзү билбесе деле ар бири өзүнчө кыялданып мен турмушка чыгам деп алган нерсе менен ал түрткү болуп турат дайыма анан кийин эми уже алдырыйды да алдырийгенден кийин баягыдай кайра наоборот мындай жаман көрүп мындай мени албай койду дегендей болуп негизи биз абдан өкүл атам өкүл апамды үлгү тутабыз чын деле үлгү тутчу инсандар экен да жакындан сүйлөшкөндө да анан экөө чогуу урдаганда мындай көзүңдү албай карап турасың да эмне дегенде ушунчалык тамшанасың аларга буюрса ошондой үлгүлүү үй бүлө болгон аракет жасайбыз бизди дагы көрүп ушул өкүл апамды өкүл атамды карагандай бизди деле ошентип карасын деген мындай ичибизде болгон суктануу эме бар да болду ошон үчүн ортоңордогу жылуулук өчпөсүн бул ошол бири бириңерге сагынуу бири бириңерди жакшы көрүү сезим үйдөгү жанагыки бытовой нерсе аралашып кеткенден кийин болбогон нерсе ошол адамды улам мынам кичинекей болбогон нерседен уруш чыга берсе анан мынтип мынтип анан бири бириңерден алыстасаңар ошол сахнада кайра чыгып калат да анткени себеби ошон үчүн көп урушпагыла деген атам да себеби анткени себеби азыр эле мынтип концерттин ар жагында туруп алып эмесе артистпиз да билебиз да бирдекеде болбогон нерседен кычыңдашып эмне көйнөө мынтип да койбойт белең эмне мынтип койбойт белең дегенден кетип анан экөөң сахнага чыксаң ошол нерсе ичте калып калса анан алдышым отуруп мынтип карасаң эле азыр урушуп элестетирип анан жиниң келгенсе мынтип карап мынтсең эле уже элге билинип көрүнүп калат сырттанчы анан эми биздин дагы бир шоу программа болуп аткандыктан биздин көрсөтүүбүздө мындай нерсе бар үй бүлө болгондон кийин кызганыч болот да дегендей бир нерсе болот го ошон үчүн мындай кылабыз азыр Нурлан сен өзү өзүңө окшош адамды көргөндө өзүң кандай акыбалда сезесиң өзүмө окшош адамды көргөндө биринчи кызыктуу болгом мурун көргөндө эмнеге мынчалык окшоп бир кыздай эле өзүң эле келип алгандай болуп эле жай өзү дагы мындай өзүн жакшы каранып жүрбөгөн бир бала экен да жаман кызыктуу болуп кеткен да ал балдар дос балдарыма кудай берип калган да бирок мага окшош бир баланы көрдүм ал бала чындыгында окшош экен да мурун менен тиштерим ачык болчу ошол тиштери дагы меникине окшош бир москвада иштейт экен анан ушу өзү аябай жолуккусу келчү экен ошо москвада бир жерде повар болуп иштейт экен анан концерттин артында келип анан тийип алман түшүп калды да өзү дагычы анан мени иштеп келеаттыр да зыңк деле түштү да мындай карап анан баардыгы сабакташтырат деп отурса отуруп кызарып өзүнчө анан бир лифтке түшүп чогуу түшүп калдык эмеден анан аябай окшош экенбиз мынтип экөөбүз күзгүдөн карасакчы менин мындай кичинекейрегим экен да бүгүн дагы сенин бир кичинекейрегиң бар барбы эме бойдокчулук кесиңди эске салып коеюн деп атам
Егер сіз үрчі болбай қалсаңыз, қайсы кесіп не есіл өтіліңіз? Рахмат, үрчі болбай қалсам, анда көлгі ормақ мұнесің. Үсі көлгі. Мен бұл сұрауға жаңа жауап беріп өттім оқшайды. Бірақ бұл үрчі болғанға чейінгі... Елестет көрдің бөлі өзіңіз? Елестет, башқа дағы кесіпті ойланып көріп тұрымдарды да мұрын көп тілеч. Ба кішіне кегезімді ұшында жақшы немеменімді келет тұрым. Егер башқа бір кесіп несі олмақтың сөз түрді. Елестет албайды кесіп, да? Атак, мұндай бір селді қойып, мұндай адам болуым, мұндай тармақта болуым деген... Демек, бір мақсатты ғана түптеш керек екен. Азыр мен көчөден кетіп баратқанда, қолымды онадан кетіп баратсам, жақын дәлі жаныңда, бір қыз мойнынан өп, құшақтап, бір башқаша, бір ауалды ол тұрған екен сәрі, аны мен өзім телефоныма тарта алған екенмін. Астағында. Шынтап жүріп өтетсеңіз. Ана ұшан азыр көрсетейінде отам. Деген ойлор қолымда көп болады. Ұшан үшін тамаша болсын. Екелі қалай мекен көргі? Бірінші сұрауым тамаша болды. Екінші сұрауым. Ой тест, ой тест. Қандай неме олып кетті. Сыраз әселді қарадың. Тойға бір чоң тойға бардың. Мен 10 000 доллар тойға бардың. Үрдап бүттің. Үрдаватқа малыңда. Бір мас келіп. Микрофоным тартып алды, фонограмман артынан ұрды отады. Ошол малда қандай, ошол ситуациядан қандай шығады ленгер? Қандай ситуация менде бол елек, бірақ қандай ситуация... Болып қалшы мүмкін? Болып қалшы мүмкін, да? Қандай болып қалса, сен ұрды әрді көт қалмақ. Фонограмма қалмақ ошол жерде? Ох, сен ұланып көтті қоймақ. Рахмат, қолчамын. Емне себептен 50 жаштан өткенден ынтымақты жашап қалшады десе, көрсе еркек кеші аялға мақұл болып қалады кенде. Мақұл болады, мүттелі. Мұндай қылмай елі өді аял айтсылы, мейлі, мейлі. Теқа барбай елісі, болып тұр айтсаң бар өрі өсті. Баспайсың бұл сіл арқасынан етшелі түсін. Еме аялды башынан қарма дегенде мүтті айтсаң болады, Нұрлан. Аялды башынан қарма баш керек өзінде егісі. Тілінен қармаш керек. Сен башынан қармасың біле тілі әлбалдалды дейірсе. Селеға сұрау өрейін. Селе, қанша тілде сөйлей аласың? Көп тілді білбейм. Орыс жаңа еркен сөйлейм. Қырғызша сөз түрді анын. Өзбекче тұқырсың. Өзбекче қазақчаны түшінім. Дұрық сөйлей аласың. Орысша сөйлейсің. Қираттың дегенде орысшамды дейді. Дарөлі айта алмайым. Не ашындың? О, қираттың дейді, қо қырғыз. Шолымды дейді орысша. Мысалы, ұрла мен орысша ұрышқын келсе. О, сен қираттың дейді. Білмейм. О, ислама ала дейсің бір жәнде. Қираттың, білмейді. Разрушил дейді. Разрушайшы, деп айтасың. Анам, қанша тіл демекші, қайсы тілде ұрдайлы деп атасыңар? Негіз башқа тілде ұрдайсыңар бұл? Ошы орыс тілінде. Орыс тілінде. ұрдайлы деген ойлар бар. Аткені. Ең бағы аудиторияны кеңейтші керек. Қазақша? Қазақ тілде, аткені біздің ел, мұндай елді. Негізі қоңшы өлкөлер, қазақ, өзбек. Ұлыттары бір-бірізге мұндай... Жақынбыздай. Жақын болуыз, ошондағында конкуренция... Азия дегенде. Жақшы шынөйіз. Анан біз қазақ жырдаса қалар, неге қырғыз жырдавайды деген ойлар келші мүмкін. Негізі қазақша өзбек жырдаса болып, ғырда өлі жүрөз негізі мұндай. Анан біз бағы Есенгірға емі ол үшін орыс тіл дәрдіған біз үшін ұңғ Тіге қазақ десесіме түшіп өтті, Нұрлан. Бірге бол олу деген ұрды чы? Неге Самара менен ұрдадың, Асел мен ұрдадың? Тұқ башында ұққанда айтқан, қандай екенде мен ұғызғанда. Әрбір ұрдың өзің характері болады да, алардың характері маға жарышпайды. Мен негізі көлі ұрчығыздар мен ұрдаған, мысал үшін, Малика Дина, Сайқа Ана, мен бұл болуылы бірге деген ұрды мен ұққанында, ұшол бұға чейін ұрдаған ұрчығыздың үнін
негедир Самара Каримованын үнүн окшоштургам да. Аябай окшош турдум да, мен өзүндө экен. Анан мен Ошко концертке барып калганымда ушулдур аябай жагып жүрөт, угуп көрсөң силердин үнүңөргө окшош экен. Балким дуэтада көрөбүз дедим. Эркек өзүнүн кичүү менен ырдап бололу бирге десе жараша берет. Сен Самарадан кичинесиң деп турабы? Жок, Самара жетеңсиңер. Улум бир жаш. А сен улуусуң, анда болот. Ал эми Семендин жактан кичине өйдүрүп. Калды боло берет экен. Бирок бололу бирге дейли аялың турса эле жактан эсиң кичине аялдан эле. Аял алгандан кийин экөөбүздү жаштырып коебуз, концерттерди ырдап коебуз. Анан ырларың деле казактар деле ырларыңардыр деп атат э силердин биздин ырчылардын жаштардыкын өзгөчө казактарга тойго кандай өздөрүнүн казактардыкындай баа менен чакырабы силерди же биздин бааны угуп алышып эле ошол боюнча чакырабы ал жака тойго чакырышат негизи Казакстанда бирок бизде кыргызстандагыдай баада барабыз бирок кыргызстандагыдан айтканда көбүрөөк кымбатыраак барабыз ал жака чындыгында анткени алардын аудиториясы ырчылар аябай кымбат чыгышат негизи тамадалар жөнүндө сөз болду өткөндө көрсөтүүдө биз өзүбүз тамадалар жагын жакшы билебиз мисалы мага окшогон тамадалар $5000 барат экен $3000 баргандары бар экен такыр таппай калдык дегенде $1000 тамадалар чыгат экен биз $300 барабыз ооба негизи ырчылары да ошондой экен жаңыдан чыгырдап чыгып аткан ырчылары баягы сүйлөшө келесиң да ал жакта казакстанда ырчы дос балдарыбыз абдан көп бир тойго $7000 $10000 чейин бир күндө ставкасы анан бир күндө үч тойго барса жетет экен бир күндө үч тойго барса жетет бирок кыргызстандын ичинен аллага шүгүр ставкаң сеники жогору сен деле бир күндө үч тойго барсаң болуп калат а сен аял заты баардык нерсени билет бирок эки нерсени билбейт эмне тамак жасаарын анан эмне көйнөк кийерин билбейт алсыңарындай а сен муну көйнөгүм деп айттыра элек экенсиң да себеби дегенде сен үч тойго барсаң жакшы эле көйнөк алып берчү деген экенсиң эми семейный жашоо биздин көрсөтүүдө дагы импровизация деген жерибиз бар азыр эми юбилейлик жашоону баштап атасыңар азыр асел үйдө э сен чарчап келдиң эми ушуну азыр импровизация кылабыз жетелешип алып келесиңер жетелешип алып келбейсиз деле да бас дейсиз да ич ачылып калып турган деп кухняга кирип кетем келип эле сразу ооба чечинбей эле чечинем анан кухняга кирип кетем тамак аш даярдап чай алып келбейсиң эми сен антип айтпа мага айтпа аны минтем дебе сен жөн эле кел алып кел чайыңы алып кел чай ичесиң дегенде жөн эле сүйлөш биз жокпуз вообще кыйын экен все мен жокмун жок келе бербейсиң чогуу отурдуң жок жок отурдук эле кел отурдуң чогуу келип отурдуң хорошо анан айт эмне кылайын чечинип келейин кийинип келейин дейсиңби чай коеюн дейсиңби сүйлөбөшүм керек да сүйлө да ошентип сүйлөш керек кийинип келейин чачын чечинип кел анан чай ичели кемпирим тескеле курсак ачты мен ага чейин бир телевизорду көрүп турайын жаңылыктардан качай кино көрүп атам дейсиң да күндөгү жашоодо кел чай ич ичели тамак жокпу экен тамак бошотот отуруп турайын өзүң чай ичесиңби курсагым ток сени көрүп эле тоок болуп калдым жакшы өмүр бою ошентсең жакшы буюрса апамдар каякта экен үйдө экен болду окшойт өмүрүм мынтип ойноп көрбөгөн жанды көзө көз жаман мындай жа Борон Чайкен шоубуз болуп калчу эле кошо коркпайсың жандуу үн менен бир экөөңүздөр отурган жерде кыялданып нурландын эле ыры эмес может балким улуулардын ырынбы чоң экөөңөр жакшы көргөн ырды бир кыңылдап
Ne? İyi, yastıklı koyu alıp, yakın oturup, semeyin iyi değil, çoğu için iş değil olmayı. Mintip bıçaktaş oturup alıp, mintip ırdap, bir kıyaldan bir kuple tırdap ergilem. Men yok mu bir yerde? Ökün öyle. Yakın otur, uşa tut. Sen uşul boydan oturasın, uşu oturuyorum. Eşirin etikası da. Genel ile cazılı öyle oturuyorum ile diyorum ben. Sonu meybeldim, meybelim ha. Bizim sponsor. Yaxşı ökən mebel? Sonunkən. Sonunkən dedin. Sonun mebel. Sonun mebel alışkərik buldu. Dersin. Qaysın rapper zəkən anda. Eski çağırmalardan bir rapper eldi. Dizdi görü atan Ece Ağay Baykele Rizgi adlansına. Qaysın Nurda zəkən anda. Sarılıydır rapper eldi. Saройдун гана салкын айтосунан сагызган гана уча тейзосунан санамаганан алыбай издесем кан тейин табалбай койду Tosunan gögüçkön ganan uça teyiz osunan gönülgö ganan alıbay izdesem kan teyin gör albay koydum Çağlar mı? Eme senlerde koyadım bazıları. Eme sen giyimindir de persin. Hazır kalktı oldu olan. Hazır buna giyiminde ırdap çıkan deputat ayı vay. İnternette karat gelmişler. Ayı vay. Uşal maladesken, uşal azamatken uşal çı. Uşal ırdap koyup duramez. İldim var jattap kalıştı hazır. O, sen de çatı atkı. Seriozun da giyimini de bilirsin mi? Giyimini de bilirsin, albette. Bir küpületir daç. Sözür de padaş getse. İnternette taraf çürgün de. Öngülü askaz olur talalar. Yeni bizdin canı menem barabar. Sansız kılım alat olsun mekendir. Saktap geldi bizdin ata babalar. Algalay ber kırgız el. Azattıktın yolunda. Örkündöy ber ösö ber. Öz tağdırın kolunda. Дагы силерди кумир тутуп жүргөн жаштарга үлгү болсун. Себеби Асел Тур айтат. Эми муну тамаша кыла бербешибиз керек ар жерден. Эми бул дагы бир мындай деп коет. Сөзсүз бир карама-каршылык болуп туруш керек. Карама-каршылык болгондо гана ошонун жакшы жагы ийгиликке жеткенге түрткү болот. Ошол депутаттын ошентип туура эмес ырдап койгону бир топ адамдарга түрткү болду. Демек ал дагы жөн эмес экен. Элдин баары жаттап азыр уят болуп калбайын бир жерден. Азыр ошо тойлордо деле ошолорду ырдап берип кой деп атканы деле бираз убакытка чейин болуп барып токтойт. Токтойт. Бирок ошол деле керек. Анткени себеби кокуй деп туруп анан ар бир адам ойлонуп анан ойгонуп жаттап алганга. Ошол рахмат эми. Убакытты биздики убакыт аз эле убакытты бөлүп келип бергениңерге да чоң рахмат. Эми албетте баягы ырчыны
түйүнү конокко чакырса баратып ойлонот дейт, барганда отун ташыйбы экенин же суу ташыйбы экенин деп жансарындай. Ырчыны конокко чакырса деле келаткандо баары ырдап беришим керек деген түшүнүк бар. Бизди конокко чакырып калса барганда күлдүрүшүбүз керек дейбиз. Бизди чакырган конок деле эчтен көргөндө эле мындай деп эле күлгөнгө даярданып турат да, эчтеке айтпай койсоң настроение түшүп калатындай. Келгиле эми өкөңөрдүн чогу биргелешкен бир чыгармаңарды ортого чыгып бир тартуулап койсоңуздар. Түздү. Бир кичине болсо дагы демөөрчүлүк кылган белегибиз бар эле. Ширин кызым келе кой, чакырып коелу, гана кол чаап койсоңуздар сиздерге. Өзүңүздөргө белгилүү болгон Тимати деген рэпер жигит бар го, ошонун Black Star дегендин биякта Кыргызстанда официальный магазини ачылган Азия молдун ичинде. Ошол жерде мынакей муну берес, бул жигиттики. Ушу Black Star дегенди сизге белек кылып коелу. Ал эми сиздики атайын мына билген окшойт, кызылга сочетание болсун деп аялдар ушундай неме кылат. Айымдардын бир жакшы мүнөзү бар. Кийинем билесиң, үйгө бир диван алабыз же бирдеке алабыз деп барып көңүлүнө жаккан диванды улам улам алып барып сага көрсөтө берет, анан кийин бир күнү ушул мага жашыл светти жакты деп алдырып алат, үйгө келгенде анан үстүнө покрыв алып жатат. Аял заты өзү бул мындай өмүр бою мүнөзүн окуп жүрө турган бир түгөнбөгөн китеп
сыңарындай да. Бир аял киши магазинге барып айтат экен, мен канализация койдурайын дедим эле, труба керек эле десе, мынакей бул жерде кара, мына бул жерде турган трубалар десе, мага желательно жашылы болсо деп кетем. Кыскасы өздөрүнүн көңүлүнө жакканы бири-бирине сочетание болуп туруш керек дегендей. Бир нерсени билесиңби, биз тамада болуп жүрүп мына менен алабыз, Нурлан. Айымдар келип, пригласиний бирөөнө берсең, чакырып берсең тойго келет дагы, өзүнүн отура турган жерин эртерээк келип көрүп кетет. Ушундай дагы айымдар бар. Эмнеге дебейсиңби? Анткени ал отурган жерде аркасында көшөгө эгерде кысыл болсо, ошого ылайыктуу көйлөк кийип келиш керек. Ушу баага сливаться этип кете турган, кысылга жашыл отурабы, кандай ушу ошонусуарындай ар бир деталь нерселерге маани берет. Ошон үчүн жакшы болуптур деп калдым. Мына кызылда ак жазуусу менен абдан көйнөккө да туура келе турган экен. Эми бул капчыгыңар толуп турсун. Той. Тойлор көп болуп, тойго барганда бир тойго Нурлан менен Аселя канчага барат экен десе, өзүбүздүн кадырыбызды өзүбүз көтөрбөсөк болбойт. $5000 барат экен, $7000 барат экен десе, дебей, демек жакшы экен, чыгармачылыктары күчтүү, сыйлайбыз, мынакей деп тойго чакыра турган адамдарыбыз көп болсун. Аны үчүн элибиздин экономикасы көтөрүлүп, жакшы, анан эң негизгиси чыгармачылык ийгилик. Кош келипсиң, бактылуу болгула, рахмат сиздерди, колдоолор менен узатпайбыз. Рахмат. Рахмат. Жакшы болду. Ушуну менен көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Мына бүгүн жаштардын сүйгөнчүлүгүнө ээ болгон биздин таланттарыбыз Нурлан Насип келинчеги Аселя менен келип конокто болду. Кийинкилерди дагы мына ушундай кызыктуу таланттуу жигиттерди, кыздарды конокко чакырабыз. Эмки жолугушуңга чейин саламатта болуңуздар. Алдыда жазылып турган телефон, WhatsAppка чыгып, өзүңүздөрдүн жашоодо болгон кызыктуу окуялары болсо, сүрөттөр болсо жөнөтүңүздөр. Эмки жолугушканга чейин саламатта болуңуздар.